Ош Плаза турак жайынан жалпы маалымат бере турган болсок, мына Б блогу кышкы иштери болуп бүткөн, электромонтаждары бүткөн, вентиляция иштери бүткөн. Ал эми азыркы учурда шыбак иштери жүрүп атат жана ошондой эле мына эң жогорку кабатындагы жабдуу иштери, кровля иштери деп коелу. Андан кийин мына А блогу бир перекрытие бетонун алган болсо, анын дагы буюрса эң жогорку жабдуу иштерине чыгат. Андан кийин бул биз турган В блогу дагы ушул А блогу менен бирдей, экөөнү тең бирден буюрса перекрытиясына бетон иштерин алсак, буюрса эң жогорку 14-кабатынын иштери башталат жана ошондой эле кышкы иштери, электромонтаж, вентиляция иштери дагы жүрүп жаткан кез. Жакынкы учурда бул сырткы фасады башталат, достор. Ош Плаза турак жай комплекси. Батирлер боюнча биздин байланыш номерлерге байланышыңыздар. Саналуу гана батирлер калганын эске салабыз.